Ассалому алейкум, туугандар! Алдыңыздарда Mazda, 1989-жылкы. Мотор жактарын караңыздар, туугандар. Мотор жактары иштеши жакшы, ходовойлору жакшы, туугандар, чириктери жок. Кемчилиги ушул лобовойунда бир жаракасы бар экен, анан салон жагында бир аз иши бар дейт. Машина жүрөт дейт, туугандар. Бул автоунаа Ошто, аэропорт жакта. Толугураак маалыматты номерди жазып коебуз, туугандар, ошол номерге чалып алыңыздар. Баасы 85 000. Печка жагы ысык айдабай жатат дейт, туугандар. Анан төрт баллону жайкы баллондор. Механика, сол рулду. Кыймылдаткычынын көлөмү, туугандар, эки. Ички салондорун көрүңүздөр, мынакей, ички салондорун караңыздар. Номерди жазып койдук, туугандар, номерге чалып толугураак маалымат алыңыздар. Каналга жазылып, башкаларга бөлүшүп коюңуздар.